1-iyун балдарды коргоонун эл аралык күнү Москва шаарындагы мигранттардын балдарына өткөрүлдү. Бул тууралуу Салам радиосунун Москвадагы кабарчысы Нуржамал Таабалдиева билдирди. Балдардын майрамын Тварим Добро коомунун жетекчиси Бурулча Төрөбекова жыл сайын салт катары уюштуруп келет. Быйылкы жылы да кыргыз диаспорасы, кыргыз элчилигинин колдоосу менен балдарга майрамдык маанай тартуулап, таттуу шириндик суусундуктар таратылды. Өз талантын көрсөткөн жаш жеткинчектерге кызыктыруучу белектер, грамота, медаль тапшырылды. Москва шаарында усадьба Деда Мороза деген паркта кыргыз балдарынын улуттук оюндары ойнолуп, кыргыз ырлары жаңырды. Бүгүнкү балдардын коргоо күнү менен куттуктайбыз. Бүгүн жалпы Москвада жашап иштеп жүргөн диаспоралар тарабынан жана коомдук уюм Тварим Добро деген коомдук уюмдун демилгеси менен ушу Москвада жашап иштеп жүргөн кыргыздардын балдарына майрам өткөрүлүүдө. Бүгүн балдарыбыздын күнү. Балдарыбыз өздөрү ырдайт, өздөрү бийлейт, өздөрү спорт боюнча күрөштөргө чыгышат.